Kutmandu kişinizler minen kadırmanı görüşülür. Sizler saytka sayakat berüsün görüp çatasızlar. İnternet jelesindegi kızıktuu jana orчундуу жаңылыктар менен биргеликте таанышабыз. Özün han sezip alıptır. Deputat Токмок шаарынын мэрин парламенттен кечирим суроосун талап кылды. Бүгүн 23 октябрдагы жогорку кеңештин жыйынында депутат Марлен Маматалиев сөз сүйлөп, Токмок шаарынын мэри депутаттардан кечирим сурашы керектигин айтты. Эскерте кетсек, сентябрь айында депутат Эрулан Көкулов кайрадан Чырдын чордонуна түшүп, бул жолу Токмок шаарынын мэри менен айтыша кеткен. Чырдын чыгышына начар ремонт болгон спорт мектеби себеп болгон. Эл өкүлү видеону социалдык тармактардагы баракчасына жарыялаган. Кийин Токмок шаарынын мэри майык берип, Эрулан Көкуловду таракан кууп жүрүп депутат болгон деп айткан. Эрландын кандай экенин өзүңүздөр да билесиздер. İçi таза, сөзүнө бекем турган, принцибине бекем турган. Эгерде ушундай депутат болбогондо, Нисахар долбоор башталып-башталып электе эле аягына жетпей, элдин сүймөнчүгүнө ээ болбой, 19000 добуш алып келип, депутат болмок эмес. Ошол чиновниктер, айрым ошогошкон чиновниктер өз ишмердүүлүгүн туура эмес алып барганга байланыштуу, өз функцияларын так атып барганга байланыштуу айтты го интервьюда таракан коолап жүрөт деп. Ошол сыяктуу ишмердүүлүгүн алып барды, бирок анын артында чоң нерсе бар эле да. Канчалаган мына биздин балдарыбыз, сиздер бардыгыз ашканаларда ушул Эрлан барган жерден керек болсо мага мына Кудай күбө чалып айтат эле, Эрлан келет экен, айтып турчу келбей турсун, мен тазалап алайын. Бүт бардыгын оңдоп коеюн ошол жерде деп. Мыйзамды билбейсиз. Кечи жогорку кеңештин жыйынында депутат Медер Алиев менен Чолпон Султанбекова кайым айтышты. Или прошение. Я ни у кого не спрашиваю. Вы же сейчас спрашивали. Если поступило... Кто-то тұрмыз? Мен сөз бетру қой. Медер, сізге сөз берем. Сіз аз комитет. Именно мен айтып отпайсызбы. Бұл комитеттің мүчөлөрүнө эртең кат келгенден кийин мен аны бербей койгонго акым жок. Ошон үчүн берип туруп мен буларга айтып атам. Мен баарына таркат бердим. Азгүл Акматулуна берген немелерин, ойлорун ушул мыйзам боюнча. Бүтүрдүңүзбү? Мага уруксат берип, мени бөлбөй туруңуз. Сиз мага үйрөтпөңүз. Мен үйрөткөн жокмун. Мен мыйзамды аткарып жатам. Анда мен атым айтпай сүйлөңүз. Эгерде сиз мыйзамды билбесеңиз, билбейм деп эле айттыңыз. Мыйзамды билген үчүн мен ушундай чечимге келдим. Мыйзамда эмне деп жазылып турат? Биринчи окуудан кийин 10 күндүн аралыгында сунуш келбесе ал кабыл алынбайт деп турат. Сиз зачем уруксат сурайсыз же эметесиз? Сиз конкретно мыйзам боюнча иштеңиз да. Ардак Каролдо жоокерлердин ордуна аялдар. Борбордук аянттагы окуя коомчулуктун кызуу талкуусунда. Тасмада эки аял жийликте кайтарып турган жоокерлердин ордуна туруп алганын байкоого болот. Социалдык баракчалардын айрым колдонуучулары бул көрүнүштү патриоттук кадам катары сыпаташса, кээ бири ээн баштык экендигин айтууда. Азырынча алардын эмне максатта турганы, жоокерлер кайда кеткени боюнча маалымат бериле элек. Казакстандын Кызыл Орда облусунда окуучу кыз сексуалдык кулчулукка кабылган. Бул иш боюнча 11 шектүү окуучу кармалды. Алардын ичинде жашы жете элек 5 шектүү бар. Бул тууралуу Казинформ Алматы агенттиги өлкөнүн ички иштер министрлигине билдирген. Немалчи КС коомдук фонду өспүрүмдөрдөн турган топ кызды күч менен кармап, аны баңгизат колдонууга мажбурлаганын билдирген. Мындан тышкары мектеп директорунун мугалимдердин жана аймактык милиция кызматкерлеринин бул иштен кабары бар болгонун айткан. Кылмышка шектүүлөр кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Бишкектин Ленин райондук сотунун судьясы Нурлан Кенжебаев пара алуу боюнча күнөлүү деп табылып 1 миллион сом айыпка жыгылды. Ошол эле учурда сот кызматчысы анын аракеттеринде кылмыштын курамы жок болгондуктан ири өлчөмдө опузалап алуу беренеси боюнча акталган. Нурлан Кенжебаев кылмыш жаза кодексинин 342 беренеси пара алуу боюнча күнөлүү деп табылып, мамлекеттик кирешеге 2 миллион сом айыпка жыгылды. Бирок камактагы узак мөөнөттү эске алып, судья дайындалган жазаны жеңилдетип, акыры 1 миллион сом айыпка чыккан. Бишкек шаардык соту 1 май райондук сотунун чечимин күчүндө калтырды. Эске сала кетсек, Нурлан Кенжебаев былтыр опузалап 2000 доллар алып жаткан жеринен кармалган. Тергөөчүлөрдүн айтымында ал каралып жаткан кылмыш иши боюнча оң чечим чыгарган үчүн акча сураган. Ош Бишкекке билет жок, бирок учактын ичи бош. Бул тууралуу Facebook колдонуучу жазып, видео менен бөлүшүүдө. Ош Бишкек каттамдарынын баасы жогору деп эле ызылдайбыз. Өкмөт ошону жөнгө салып, билет баасын арзандатаарда жеке авиакомпаниялар тарабынан мына ушундай оюндар башталып жатат. УКМК бардык жеке авиакомпанияларды тез арада текшерүүгө алыш керек. Авиабизнес менен шугулданган шылуундарга чара көрүлбөсө элге кыйын болот деп жазган ал. Ассаламу алейкум.
Denizge tanılamda. Ege bilet çok. Boş bir şey. Göstereyim mi? Место Заслонда Учбатназна, Туман, Гордозна. Индияда Нью-Дели аркылуу агып өткөн Ямуна дарыясынын улуу ак көөктүн калың катмары каптады. Сууда фосфаттардын көбөйүшүнөн көөк пайда болгон. Бул адамдын тери жана дем алуу органдарынын көйгөйлөрү, анын ичинде коомдук ден соолугу үчүн олуттуу коркунучтарды алып келиши мүмкүн. Экологтор буга өтө тынчсыздануусун билдирүүшүдө деп айтылат чет элдик басылмаларда. Орусияда мигранттар жашаган жатакананы өрттөп жиберген адам видеого түшүп калган. Окуя 20 октябрда болгон. Тургундардын бири өрттөп качып, экинчи кабаттын терезесинен секирип жаракат алган. Өрттөн бир бөлмөдө күйүп, жатакана коридору жабыркаган. Учурда үй ээсине келтирилген чыгымдын суммасы такталууда. Ал эми айыпталуучу учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилгенин департамент тактады. Агарата биринин экинчи бөлүмү боюнча кылмыш иши козголуп, ал адам эми 5 жылга эркинен ажыратылышы мүмкүн. Бул тууралуу видеодогу жарыяланып, анда коридордо желим бөтөлкөдөн бир нерсе коюп жаткан адамды көрүүгө болот. Андан соң ал башка адамдар менен урушуп жатакананы өрттөп жиберет. Шектүү киши жатаканага бензин чачып өрттөгөнүн моюнуна алган. Ал эми азыр аталган жатакананын жашоочулары жергиликтүү маданият үйүнө убактылуу жайгаштырылганы маалымдалды. Россияда тирүү адамдарга арналган табыт терапиясы популярдуу болууда. Бул терапия терең депрессияга кабылгандарга жасалат. Бейтап табытка жаткырылып, жакындары коштошот. Бул процессти психолог көзөмөлдөйт. Терапиянын чыгымдары ар кандай 35 000 рубльдан 150 000 чейин экени айтылды. Өзбекстандын Сырдарья облусундагы номер 2 мектептин 2 окуучусу танапис учурунда мугалимди сабап салган. Бул тууралуу Өзбек жалпыга маалымдоо каражаттары жазууда. Маалыматка караганда окуядан кийин мектепте окуучулардын жана алардын ата-энелеринин катышуусунда жыйын өткөн. Чыр чатактын келип чыгуу себептери жана окуучулардын жашы айтылган жок. Эмбаппенин зордуктоого шектелиши полиция тинтүү жүргүздү. Швециянын маалымат каражаттары Реал Мадриддин жана Франция курама командасынын чабуулчусу Килиан Эмбаппенин зордуктоо иши боюнча мейманкана кызматкерлери суракка алынганын жана оюнчунун бөлмөсү тинтүүгө алынганын Тенгри спорт басылмасы жазууда. Килиан Эмбаппе Швецияда зордуктоо боюнча кылмышка шектелип жатканын жалпыга маалымдоо каражаттары жазган. Бул кабар фейк экенин футболчу өзү социалдык тармактагы баракчасында билдирген. Швециянын TV4 порталынын маалыматы боюнча 12 октябрда ооруканага жардам сурап кайрылган аял Килиан Эмбаппе тарабынан зордукталганын айткан. Кылмыш Стокгольмдун борборундагы мейманканада болгон. Окуя болгон жерде полиция иликтөө иштерин жүргүзгөн. Бул ак ошондой эле зордуктоо фактысы боюнча арыз түшкөнүн, бирок тергөө учурунда маалымат ачыкталбай жатканын билдирген. Түкмө акын Нурсултан Малдыбаев атасына унаа белек кылды. Ал кубанычтуу кабарын Instagram баракчасында жарыялады. Куттуктап койсоңуздар болот. Көптөн күткөн кыялдарымдын бири эле деп жазды ал. Кадырман көрүүчүлөр, интернет желесинде мына ушундай жаңылыктар болду. Сиздер уккан маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка жаңылыктар менен биздин соц тармактагы баракчаларыбыздан да тааныша аласыздар. Кийинки эфирден амандашканча бар болуңуздар.